Саламатсыздарбы! Мен Каленов Турдубек Дүйшөнбекович, Ат Башы районунун Ак Жар айылындагы Жаналы уулу Абдрахман атындагы орто мектебин аяктап, 2009-жылы Нарын медициналык колледжине тапшыргам. 2013-жылы бул колледжди ийгиликтүү артыкчылык диплому менен аяктагам. Ушул эле жылдын сентябрь айында аскердик кызмат өтөөгө чакырылып, өз милдетимди так аткарып келгем. 2014-жылы сентябрь айында Жалдагы эне жана баланы коргоо улуттук борборунун операция бөлүмүндө ассистент болуп эмгектенгем. 2015-жылдан 2017-жылга чейин академик Мирахимов атындагы улуттук кардиология жана терапия борборунун реанимация бөлүмүндө эмгектенгем. 2017-жылы Россиянын Якутск шаарындагы Северо-Восточный федеральный университет имени Максим Кирович Амосов атындагы медициналык факультетине тапшырып, азыркы учурда алтынчы курсун аяктап жатам. Ординатураны ушул эле шаарга тапшырып, окуумду улантсам деген ойлорум бар. Бул жерде окуумдан тышкары медициналык тез жардам кызматында эмгектенип жатам. Учурдан пайдаланып, Нарын медициналык колледжинин эмгек жамаатына жана эже агайларга терең ыраазычылык билдирип, иштерине ийгиликтерди кааламакчымын. Нарын медициналык колледжи мен үчүн медицинага болгон алгачкы кызыгуума чоң салым кошту десем, жаңылышпаймын. Нарын медициналык колледжинде окуп жаткан студенттерге жана болочоктогу менин кесиптештериме окууларына ийгиликтерди кааламакчымын. Мыкты адис болот деген ишеничтемин. Окугула жана окугула, ошондо ийгиликтер силер менен.